Саламатсыңарбы, кыргыз тилин сүйүүчүлөр! Кезектеги кыргыз тили сабагына куш келиңиздер. Бүгүнкү сабакта аттын кашкасындай таанымал, узун элдин учуна, кыска элдин кыйрына белгилүү болгон залкар жана улуу акыныбыз Алыкул Осмоновдун эне тили жөнүндө ыр саптар менен биргеликте кыргыз тилин үйрөнөбүз. Эмесе сабагыбызды баштадык. Бирге жүрөм, эне тилин кадырлайм, бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр ырдайм. Башка тилди кандай жакшы көрсөм да, өз тилимди сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Алыкул Осмонов бул ырында эне тилине болгон сүйүүсүн билдирүү менен бирге кыргыз тилинин сулуулугун, асылын даңазалап көрсөткөн. Алыкул Осмоновдун ырын орус жана англис тилдерине өзүмдүн которуумда сиздерге тартуулоо менен бирге кыргыз тилин үйрөнүүнү жеңилдетели. Живу с тобой, мое почтение, мой язык, общаюсь я, творю, пою навек, несмотря на любовь к другим языкам, в общении на родном оплошности не дам. My Kyrgyz language, I live with you. I work, I speak, I sing with you. In spite for love to another language, can't make mistake because of love to you. Эмесе ырдагы сөздөргө которуу жүргүзсөк. Тил, язык, language. Бирге, вместе, together. Кадырлайм, ценю, to appreciate. Иштөө, работать, to work. Сүйлөө, говорить, общаться, to speak. Ырдоо, петь, to sing. Башка, другой, another. Жаңылбоо, не ошибиться, don't make mistake. Ар бир адам өз эне тилин сүйүп, кадырлап жана нукура эне тилинде сүйлөсү керек. Себеби тилим менен улутмун, тилим менен улукмун. Кыргыз тилим сулуу тил, кыргыз тилим улуу тил. Ушуну менен сабагыбыз соңуна чыкты. Баарыңарга ийгилик каалайм. Кийинки сабактардан көрүшкөнгө чейин сак саламатта калгыла.